Білесіздер, хадис шарифада эки гана адамга шайтан кол салган эмес энеден туылганда. Биринчи бул кимге? Мариям энебизге, экинчиси Мариямдын уулу Иса алейхиссаламга гана. Ушул экөөнө гана шайтан кол сала алган эмес. Бирок кыямат күнгө чейинки бүткүл адамдарга шайтан кол салат. Биз мындыр жанакы көгөрүп калган нерсени умайене деп коебуз го. Умайя чаап коюптур. Жок, ал шайтан ал жөн эле чыгарып алган умайене деп шайтан чаап койгон болот. Ошол чаап коет дагы барды бул дүйнөгө бары бер сен меникисиң дегендей көп адамдар ошол нерсенин кыймесин тартат экен кыямат күнгө өлгөнгө чейин. Уасвасасын. Демек эки эле адамга тийген, бирок калган бардыгыбызга шайтан алейхиссалам деген уасвасасы, анын азгырыгы, анын кол бөтөнчө билебиз. Негизи мындай айтканда, кичинекей баланын ооз пардасы жабык. Бирок көз пардасы менен кулак пардасы ачык болот. Ошонун себебинен биз көрбөгөн нерселерди алар көрө берет. Бирок айтып бере албайт. Качан ооз пардасы ачылгандан кийин көз пардасы менен кулак пардасы жабылып калат дагы, периштени дагы, жинди дагы көрбөй калат деп кээ бир аалымдардын айтканы бар экен.